USAID Агрогоризонт долбоору аял ишкерлерге алардын бизнесин кеңейтүү, жаңы жабдууларды алууга, тамак аш коопсуздугу боюнча стандарттарды өндүрүшкө киргизүүгө жана сырьёолук базаны өнүктүрүүгө жардамдашуу аркылуу колдоо көрсөтөт. Аял ишкерлерди колдоонун артынан долбоор чакан фермердик чарбалардын келешесин көбөйтүүгө салымын кошот. Муздаткыч, кампа, мынау яшиктерге жардам берди. Андан кийин өзүм фундамент үстүн бардыгын алжагын өзүм бүтүрдүм. Азыр эми ошо кампабыз болуп калды. 40 тоннага чейин алабыз алма. Мурда бир 10 сомдон пайда көрсөк, азыр бир 30 сомдон көрөбүз деген үмүттөбүз. Бул айылыбызда 40 фермер бар. Алар менен келишим түзүп, 1 тонна, 2 тоннадан алма алып, өзгөн жалып атошко алып барып сатабыз. Эки миң 16 жылы кышкы сүттү өндүрүү алкагында бизге пюрпак жабдуусун сатып беришти. Жабдууну сатып берүү менен бизге аны кантип иштетиш керек, ошондой эле кышкы сүттү кантип өндүрүү боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Биз бул алган билимдерибизди, тажрыйбаларыбызды фермерлердин арасында жайылтып, ошолордун кышкы сүттөрүн азыркы мезгилде иштетип жатабыз. Оборудованияны алсак, биз сүттү көбөйтөбүз. Жумушчу орундарда көбөйөт. Сүттүн качествосу да жакшырат. Биз Агрогоризонт оборудованияларды алып берип, койгондон кийин биз фермерлерге жардам берип, кредит катары уй алып беребиз. Уйду алар акчасын сүт аркылуу төгүп, сүттү көбөйтүп, фермерлерди көбөйтөт. Собираемся в течение 10-12 дней уже урожай собирать. Урожайность у нас в зимнее время более 10 тонн будет, а в летнее время более 15-16 тонн будут. Со мной вместе работают четверо женщин, которых я сама обучала.